Мындайча айтканда, бизде жанагы бүгүнкү күнү уже 82 болуп калды. Көчө 72 эле, бүгүн дагы 10у кошулуп калды. Ошонун ичинен алтоо завозной. Муну завозной дегенибиз баягы, билесиздер, башында келгендер, баягы чет өлкөдөн келгендер. Кийинкилер уже бул контактныйлар болуп калды. Өзүңүздөр билгендей, ошол эле бизде жана 17 СЦМ жабылып калган, карантин болуп, ошол эле мына биздин милиция кызматкерлеринен чыкты. Ошол эле өзүңүз уккандар болушуңуз керек, ошол эле жанагы Бангладештен келген жарандар жана дааватчылар биздин Арча-Бешке барып калып, ошол үй бүлөнү жуктурган немелер. Мындайча айтканда, ошо контактныйлар көп кете баштады да. Анан кийин Ленин районунда ошо башынан баштап эле баягы көп болуп атат. Ошо канчалык эле нагрузка основной ошо биздин Ленинский ОСЦМде болду да. Ошон үчүн ошолордун баягы эми бир адам барып үй бүлөсүнө ошону жуккандан, ошонун немесинен баягы көбөйүп баратат да, мындайча айтканда.